Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору 3-окууга киргизилет. Демилгечи өкмөт экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитети караган. Баяндамачылар Асылбаева Гүлшат Кадыровна, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин төрагасынын орун басары, ошондой эле чакырылгандар Ахматов Султан Маматович, экономика министринин орун басары, Ирсалиев Медер Эсенгулович, социалдык фонддун төрагасы, Карагулова Айдай Нурдиновна, мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын орун басары. Сөз Асылбаев Гүлшат Кадыровнада. Рахмат Дастан Артизбекович, урматтуу кесиптештер, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитет 2019 жылдын 19 ноябрында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 31 январындагы 32 токтому менен жактырылган жана экинчи окууда 2019 жылдын 31 октябрындагы жогорку кеңеш токтом менен кабыл алган Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорун 3-окууда карап чыкты. Мыйзам долбоор тигүү жана текстиль өнөр жайын өнүктөрүнүн үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү, жумуш орундарынын санын көбөйтүү, иштеп жаткан ишкерлерди экономиканын көзөмөлгө алынбаган секторунун чыгаруу үчүн жагымдуу шарттарды түзүү. Ошондой эле патенттик системанын негизинде иш жүргүзгөн жеке ишкерлер менен юридикалык жактар ортосунда бирдей шарттарды түзүү максатында демилгеленген. Ушул мыйзам долбоорду 3-окууда кароодо депутаттардан редакциялык жазуу түрүндө сунуштар түшкөн жок. Комитет 3-окууда ушул мыйзамдын долбоорун жактырды. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Рахмат Гүлшат Кадыровна, урматтуу депутаттар, баяндаманы уктуңуздар. Кыска мыйзам долбоору 3-окууда каралып атат. Суроолор жана талкууга жок экен. Анда тийиштүү комитеттин корутундусун окуу үчүн сөз Асылбаева Гүлшат Кадыровнада. Комитет төмөнкүдөй корутундуга келет. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын салык кодексине, мамлекеттик социалдык камсыздандыруу боюнча камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтери жөнүндө, мамлекеттик социалдык камсыздандыруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору жактырылсын жана 3-окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине сунушталсын. Рахмат Гүлшат Кадыровна, мыйзам долбоору 3-окууга добуш берүүгө урматтуу депутаттар жөнөтүлөт. Кийинки күн тартибиндеги маселе мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Эмгек кодексине, Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө, банкроттук жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору 3-окууга киргизилет. Демилгечи өкмөт экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитети караган. Баяндамачылар Асылбаева Гүлшат Кадыровна, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин төрагасынын орун басары, ошондой эле Ахматов Султан Маматович, экономика министринин орун басары. Сөз Гүлшат Кадыровнада. Рахмат Дастан Артизбекович, урматтуу кесиптештер, сиздердин карооңуздарга өкмөттүн 2019 жылдын 11 июндагы 289 жана 2019 жылдын 1 августундагы 395 токтомдору менен жактырылган Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексине, Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү түтүмү жөнүндө, банкроттук жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору 3-окууга киргизилүүдө. Ушул мыйзам долбоор банкроттук жол жоболорун регламенттөө, кредитордун укуктарынын коргонуу күчөтүү, бизнес жүргүзүү эл аралык рейтингиндеги төлөө
жөндөмсүздүгүнө уруксат берүү индикатору боюнча Кыргыз Республикасынын рейтингдик көрсөткүчтөрүн жактыртуу үчүн, ошондой эле 2019 жылдын 1 январынан тартып күчүнө кирген Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексине ылайык келтирүү максатында иштелип чыккан. Мыйзам долбоорду 3-окууга даярдоонун жүрүшүндө мыйзам чыгаруу укугунун субъектилеринен редакциялык мүнөздөгү сын-пикирлер жана сунуштар жазуу түрүндө келип түшкөн жок. Мыйзам долбоордун мамлекеттик жана расмий тилдердеги текстери стенограммага жана добуш берүүнүн протоколуна ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин аппаратынын ченемдик укуктук актыларды чыгаруу боюнча бөлүмү жана лингвистикалык экспертиза бөлүмү менен Бирдиктик комитеттин бөлүмү тарабынан жеткери иштелип чыкты. Урматтуу кесиптештер, жогоруда баяндалганга байланыштуу экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин корутундусунун эске алып, аталган мыйзам долбоорун 3-окууда колдоп коюуңуздарды суранам. Көңүл бурганыңыздарга үчүн рахмат. Ушул мыйзам долбоору боюнча суроолоруңуздар болсо, экономика министрлигинин өкүлдөрүнө да берсеңиздер болот. Рахмат, Гүлшат Кадыровна. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору 3-окууда каралып атат. Баяндаманы уктуңуздар. Суроолор жана талкууга болсо жок экен. Анда тийиштүү комитеттин корутундусун окуу үчүн сөз Асылбаев Гүлшат Кадыровнада. Корутундусун окуп койсоңуз. Комитет төмөнкүдө корутундуга келет. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 11-июндагы 289 токтому менен жактырылган Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын эмгек кодексине, Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү төтөмү жөнүндө, банкроттук жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 1 августундагы 395 токтому менен жактырылган банкроттук жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын долбоорлору бир мыйзам долбоору бириктирилсин. Рахмат, мыйзам долбоору добуш берүүгө жөнөтүлөт. Кийинки мыйзам долбоору, урматтуу депутаттар, автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору 2-окууга киргизилет. Демилгечилер депутаттар Жапаров, Жетигенов, Жулпукаров, Юсуров, Маматалиев, Абжалиев, Сулайманов. Экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитети караган. Баяндамачылар Асылбаев Гүлшат Кадыровна, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин төрагасынын орун басары, ошондой эле депутат Жапаров Акылбек Үсөнбекович, мыйзам долбоорлорунун демилгечилеринин бири. Чакырылгандар бул жерде өкмөт тараптан Ахматов Султан Маматович, экономика министринин орун басары отурат. Батырканов Тилек Карыбекович, мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары. Абиров Мыктыбек Медетбекович, финанс рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматтын төрагасынын милдетин аткаруучу. Сөз Гүлшат Кадыровнада. Рахмат, Дастан Артизбекович. Урматтуу депутаттар, сиздердин карооңуздарга Жогорку Кеңештин депутаттары Жапаров, Жетегенов, Зулпукаров, Юсуров, Маматалиев, Абжалиев, Сулайманов тарабынан демилгеленген автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигинин милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору 2-окууга киргизилүүдө. Мыйзам долбоору автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигинин милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдын күчүнө кирүү мөөнөтүн узартуу максатында иштелип чыккан. Мыйзам долбоор Жогорку Кеңештин депутаты Жапаровдун сунуштарын эске алуу менен 2-окууда жеткери иштелип чыкты. Урматтуу депутаттар, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин корутундусунун эске алып, аталган мыйзам долбоорду 2-окууда
колдоп коюңуздарды суранам. Ушул мыйзам долбоору боюнча суроолуңуздар болсо, мыйзам долбоордун демилгечи депутат Жапаровга жана финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын өкүлдөрүнө дагы берсеңиздер болот. Рахмат, Гүлшат Кадыровна. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору экинчи окууда каралып атат. Суроолор, талкуулар барбы? Жок экен, суроолор, талкуулар. Бар экен, кол көтөрүп атат. Сөз Сулайманов Бахатыр Исхаковичтин микрофон бергиле. Рахмат Александр Сибекович, уважаемые коллеги,